Мы первые продвигаемся дальше. Следующий музыкальный презент для наших гостей, для наших журналистов. Всем отличного дня, отличного настроения. Движемся дальше. Европа Бирлиги тарабынан каржыланып, билим берүү кызматын жакшыртуу максатында Мен Кыргызстанды сүйөм долбоору старт алды. Ал 2021 жылдын 20 июндан 30 июнга чейин Ысык Көлдө жетиген эл аралык лагеринде өттү. Ага өлкөнүн бардык аймактарынан келген 10 жаштан 18 жашка чейинки өспүрүмдөр, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жана ата-энесинин камкордугунан ажыраган балдар катышты. Поехали. Следующий у нас на подходе — это рыбы. Рыбы думают, что никто не знает, когда говорят, умничают, а делают в зависимости, будут ли проверять вашу работу. Жетиген эл аралык лагеринде таң ар күнү мына ушундай шаңдуу маанайда башталат. Балдардын интеллектуалдык өсүшү жана чыгармачыл өнүгүүсү үчүн бардык шарттар каралган. Күн сайын кызыктуу оюндар, спорттук жана маданий иш-чаралар менен коштолот. Балдар эс алуу менен бирдикте билим деңгээлин көтөрүшөт. Бул жерде эрдашты үйрөндүм, анан футбол ойношту үйрөндүм. Бул жерде мага жакты. Эмне кыласыңар эртең менен? Турасыңар анан кечке чейин? Зарядка кылабыз. Зарядка кылып туруп чай ичкенге барабыз. Анан ондон кийин көлгө барабыз же тимбил неме занятияларга барабыз да. Анан кийин ошолорду кылып бүтүп туруп кайра бет кылып туруп тихий час болот да после обеддан кийин. Анан кийин ошондон кийин дагы занятиялар башталат. Потом ужинге баргандан кийин анан ушул жерде неме башталат да, чоң экранда теленовостилерди көрсөтөт. На барабанах меня научила играть ситора. Это моя вожатая, я ситору очень сильно. Ситора мага барабанды ойногонду үйрөттү. Ал абдан сулуу жана акылдуу. Мен аны абдан жакшы көрөм. Негизи барабанды ойногон кыйын деле эмес экен. Мен бул музыканы 5-6 күндө эле үйрөндүм. Барабанда ойногонго ыңгайлуу жана жеңил экен. Сегодня ему поставили другую, и эту песню просто я начала играть. Аталган лагерде түрдүү курактагы жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар. Андыктан алардын жеген тамактарына кылдаттык менен мамиле кылышат. Үч маал ысык тамак берилет. Ашпозчулар көп жылдан бери эмгектенген өз кесибинин мыктылары. Якта жетигенде ушул балдарга тамак берип, балдар азыр полникке келишет. Биз бияка балдарга деген эртең менен каша беребиз. Кашадан кийин биринчи, экинчи тамак обедде бир маалды тамак, андан кийин полник. Полниктен кийин ужин беребиз. Ужиндан кийин жатарга жакын дагы полник беребиз, второй ужин беребиз. Ушундай долбоорду ишке ашырып жаткан Европа биримдигинин өкүлдөрү аталган иш-чаралар тууралуу буларга токтолду. It's really for me a great day. I was so surprised to see all these children here who have such a good time. Эң эле биринчи кезекте бул жакка келгениме жана көргөнүмө кубанычтамын. Европа биримдигине терең ыраазычылык билдирем. Ал эми бул жердеги долбоор тууралуу айтып кете турган болсом, жайкы лагерге жайгаштыруу аркылуу бардык балдарга бирдей мүмкүнчүлүк түзүлөт. Себеби калктын аялуу катмарларынын жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бири бири менен жакындан таанышып, достук мамилени түзүшөт. Балдар үчүн атайын компьютердик класстар, спорт, театр, сүрөт тартуу сыяктуу бир канча пайдалуу иштер каралган. Hosted in the summer camp Jetigen to build. Мындай иш-чаралар маалыматтык кабылдоону өнүктүрөт жана балдардын билим алуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатат. Алдыда долбоорлор улана бермекчи. Нурзада Тыналы кызы, Бексултан Мурадилов, СТВ.